Келиңиздер, сиздерди күтөбүз, ысык чай ичип кетиңиздер. Биз 24 саат иштейбиз, 24 саат ушул жерде болобуз. Сиздер үчүн 24 саат эшигибиз ачык болот. Ой. Электен болобуз. Электен болосуңар, эмне иш кылабыз? Таксиде. Такси, такси. Бизди көрөсүңөрбү? Метрого жакын жер экен, тамактары ширин экен. Ким келсе. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада жүргөн боордошторум, урматтуу менин бир туугандарым. Үйдөгүлөр тынчпы деп коеюнбу. Азыр ойлосоңуздар керек, бул Манас дагы бир жерде бесплатный тамак берсе, ошол жерден Манастын башы чыгат дейсиздер да. Туугандар, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Метро Преображенский площадьтин жанында чайкана ачылыптыр, туугандар. Чайкана Баргы. Баргы деген ноокаттар ачыптыр өзүбүздүн кыргыз жигиттер, туугандар. Аябай тамактарыбыз даамдуу дейт. Эң самый главный, туугандар, условия, отурган өтө мындай приятно да, мындай айткандачы, достор. Приятный экен, туугандар. Менюлары деле центрде эле, центрде кымбат болот эмес, туугандар. Таксисттер үчүн еще самый главный бонус, туугандар. Нан менен чай бесплатный дейт, туугандар. Нан, чай бесплатный деп атышат, достор. Коллектив болуп отурсаңыздар болот экен, компанияда беш адам, 10 адам там. Аштары деле на заказ, туугандар, 2300 рубльдан экен. Бул баардык эле жерде ошондой, 2000ден 2500ге дейин кылышат го баардык эле жерде, туугандар. Самый главный, туугандар, фишка могул жерде булардын өздөрүнүн площадкасы бар экен, волейбольный площадка, туугандар, зал, мындай айткандачы, волейбольный зал. То есть сиздер коллектив менен келип, волейбол ойноп могул жерде, андан соң чайды ичип кетсеңиздер дагы болот, туугандар. И еще плюс мен азыр чыгып, могул жерден стоянкаларын көрсөтсөм, машиналарды кантип кириштерин көрсөтсөм, бесплатный стоянкалар бар экен, туугандар. Так, меню өтө чоң меню, туугандар, мына выбор өтө көп. Самый главный мага жаккан жери могу чайкана, туугандар, условия өтө таза, кеңири и удобный локация, мындай айтканчы, туугандар. Мына метро Преображенский площадь жакта көп чайканалар деле көп эмес, туугандар. Азыр мен силерге толук кылып, жакшына кылып көрсөтүп чыгайын. Алыстабай туруңуздар, группаларга таркатып, балчайтып балчайтып, лайктан басып кеттик анда эмес. Туугандар, мына көрүп атасыздар. Гүл эже, сырдабай ишти кыла бериңиз. Кыла бериңиз, сүрдөбөй. Эжебиз кичине сүрдөп атат. Это нормальный эле нерсе, туугандар. Бул жакта көрсөңүздөр болот, мына современный туалеттер да таптаза, мына көрүп атасыздар, э? Аябай сонун жер экен. Да, базар жок. Условияны кылып атышат экен. Бул жакта жигиттер отурат. Мына, туугандар, көрсөңүздөр. Приятно, да, просто даже семья менен келсеңиздер да, келинчегиңиздер менен келесиздерби, там семья менен келсеңиздер да, мындай приятный жер экен. Туугандар, ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Тамак заказ кылдыңарбы? Нормально? Кандай болуп келип калдыңыздар бул жерге? Ким көп сүйлөйт? Кайердесиңер, жигиттер? Электен болобуз. Электен болосуңар, а, жигит. Эмне иш кылабыз? Таксиде? Такси, такси. Бизди көрөсүңөрбү? Ооба, көрүп турасыз, Манас келип. Лайктан балчайтып, балчайтып. Ооба, басабыз, конечно. А, жакшы, жакшы. Ала берле, молодцы. Туугандар, бул жакта дагы көрүп атасыздар. Примерно 10-15 адам бата турган место бар экен. Аябай сонун жер, көрүп атасыздар, э? Сонун жер, могул жерде ат. Туугандар, бул жакта көрүп атасыздар. Эч ким сүйлөбөйбү, э? Уяман, электер ушундай уялчак болобу? Давай, тууганым, бир эки комментарий берип кой бул жер боюнча. Главный, ойногула, уткула деп болуп ананчы. Давай. Үйлөнгөнсүңбү? Жок, койдум. Кайсы жылкысың? 99. Баарыңар 99суңарбы? Карып кетипсиң го, ука? Эми жаш келди го. Эми жаш. Эми такшалды. Ладно, бул жигиттерди көп сүрдөтө бербейли, э? Тамаңар таттуу болсун дагы бир жолу. Туугандар, мына көрүп атасыздар. Аябай сонун жер. Самый главный атмосфера, туугандар. Атмосфера самое главное, это чайханада болуш керек. Обслуживание менен мен ойлойм, атмосфера жакшы болсо, тамак анча эмес болсо дагы келе берет. Туруп, Гүл эже. А, мына ушу келсеңиздер эле ушу Гүл эжебиз тосуп аткен. Бирдеке деп койбойсузбу? Келиңиздер, сиздерди күтөбүз, ысык чай ичип кетиңиздер. Биз 24 саат иштейбиз, 24 саат ушул жерде болобуз. Сиздер үчүн 24 саат эшигибиз ачык болот. Ой, молодец, эжем, жаман жакшы сүйлөдүңүз, бирокчу дагы сүйлөй албайм деп коет. Так, туугандар, көрүп атасыздар, бул жакта суу ичимдиктер да бар, кыргыз суулары дагы бар экен, султан чай, шоро, дагы эмнелер бар эле? Максым шоро, нитро дагы бар экен даже, достор, мына. Туугандар, ушундай метрого жакын жер экен, тамактары ширин экен. Ким келсе дагы, достор, келип жеп кетип, ушул видеонун комментарийга жазып кетиңиздер, кандай обслуживаниялар болот, канчалык деңгээлде тамактары ширин. Семьяңыздар менен, келинчегиңиздер менен, апа, ата энеңиздер менен келип кетсеңиздер болот, туугандар. Келип ушундай жеп, эс алып, мына сонун атмосфера, аябай сонун, туугандар. Самое главное, обслуживание высший уровеньде кылабыз дейт, достор. Ошондой эле круглосуточно иштейт экен, а таң аткыча же саат 5ке дейин иштейбизби? Да, түнү, туугандар, особенно таксисттер каерден тамак жейм деп каласыздар го, көрөсүздөр, ушул жерде адрестер болот экранда, алсабай туруңуздар.